Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, эфирде кайрадан Маданият майданы. Бүгүн биз Кыргыздын улуу инсаны, улуу манасчы Саякбай Каралаев жөнүндө сөз кылабыз. Эгер сиздин дагы Саякбай ата жөнүндө айтам деген өз пикириңиз болсо, анда 65 42 04 64 00 62 номерлерин терип биз менен түз байланышта маек курсаңыз болот. Бүгүн бизде конокто Самат Ибраев, Саякбай манасчы эл аралык коомдук фондунун президенти. Абдылдажан Ахматалиев, Улуттук илимдер академиясынын вице-президенти, академик. Таланталы бакчы филология илимдеринин кандидаты манасчы Рыспай Исаков, манасчы. Студиябызга кош келдиңиздер. Негизи эле бул азыр алдыста да китеп турат. Жакында эле Саякбай манасчы эл аралык коомдук фонду өзгөчө бир иш чара өткөздү. Үч багыттан турган э. Биринчиси бул манасчыларга үй берүү, экинчиси энциклопедиянын чыгышы, ошондой эле үчүнчүсү бул манаска кызмат кылгандарга өзгөчө сыйлык берүү. Буга чейин Саякбай манасчы коомдук фонду эмне иштерди аткарып келген, эмне максатта түзүлгөн фонд бул? Саякбай манасчы фонду аты айтып тургандай эле ушу манасчыларды манасчылык өнөрдү жайылтуу үчүн түзүлгөн. Буюрса ошол багытта максатта иш чараларды кылып келатабыз. Биздин фонд 2014 жылы ошол Саякбай манасчы атабыздын 120 жылдык мааракесине астында ошол биздин жакшы патриот жигитибиз Берикбаев Болоттун демилгеси менен ошол фонд ушу февраль айында негиздегенбиз. 14 жылы ошол Саякбай манасчы атабыздын 120 жылдык мааракесин жогорку деңгээлде, мамлекеттик деңгээлде жакшы өткөзүп алдык. Андан сырткары ошол багытта көп иш чараларды өткөздүк. Ошол Саякбай манасчы атабыздын ушул чыгармаларынын жыйнагын чоң китеп кылып чыгардык. Андан кийин Сагынбай атабыздын энциклопедиясын жарык көрдү. Андан кийин мына ушул манасчылыкты жайылтуу боюнча мына ушул 7 күн 7 түн деген биздин салттуу уже ар жыл сайын өтө турган болуп калды. Биринчиси ушул 14 жылы Ак Өлөң Саякбай атабыздын туулган жеринде өттү. Анда дагы абдан жогорку деңгээлде аракет кылдык, бирок массалык маалымат каражаттары азыраак көргөзүп калды окшойт. Ошол себептен мына былтыр 15 жылы Бишкек шаарында Дасми этнографиялык комплексинде болду. Ошол жерде буюрса мына Бишкек шаарынын тургундары, андан сырткары элдер ошол 7 күн 7 түн Манасты угушту. Эми бул иш чаранын өтө максаты абдан максатына жеттик деп ойлойбуз. Буюрса мына ошол күндөрү Манас уккан жарандарыбыз, теледен уккан жарандарыбыз баардыгы ошол өзүнүн алкышын айтып, ушул традициялуу түрдө дайыма өтүлүп турсун деген өздөрүнүн ойлорун айтып атышты. Ошонун негизинде мына 16 жылга ошол Тасмия борборунда Ош областына ыйгарылган ушул Манас айтуу 7 күн 7 түн. Буюрса мына күз айларында ушул Ош облусунда дагы 7 күн 7 түн Манас айтылат. 7 күн 7 түн Манас айтылат. Андан сырткары мына биз Саякбай манасчы фонду өзү биз колдоп сиздер менен чогуу, КТР менен Билим берүү министри менен чогуу Манас таануу проектисин колдоп ошол проекттин үстүндө иш алып бардык. Буюрса мына жыйынтыктары чыкты, жакшынакай республикалык деңгээлде өзүнүн белектерди тапшырып демөөрчү болуп ушул программаны абдан колдоп атабыз. Бул программадагы Манас эпосун жайылтууга мындайча айтканда жаш балдардан баштап абдан жакшы бир жыйынтык берди деп келечектеги өзгөчө улуттук идеологияны түптөдө дагы өзүнүн орду бар проекти аябай орду бар проект. Андан сырткары биз ошол былтыр күз айларында ушул жарыялаганбыз фондубуз ушул Саякбай манасчы атабыз тууралуу көркөм тасма тартабыз деп чоң жакшы дүйнөлүк масштабта жакшынакай көркөм тасма болсун деп аракет кылып атабыз. 7 айдан бери ушул бүгүнкү күндө сценарий жазылып андан актерлор тандалып буюрса 90% тандалып актерлор бүгүнкү күндө ошол жай айларында тасманы тартууга киришели деп турабыз. Андан сырткары дагы мына быйыл президентибиз жарлык кылып ошол Үркүндүн 100 жылдык мааракесин белгилели деп жарлык чыгарган. Ошонун негизинде дагы биздин фонд ушул Үркүн тууралуу ушул биздин 16 жылдагы трагедия тууралуу
үркүн деген тасма тартып атабыз. Ал тасманда 90% бүтүп калды бүгүнкү күндө. Күзүндө ушул элибизге тартуулайбыз. Анан дагы бир проектибиз бар. Ал дагы ушул Кыргызстан туризмине чоң салым кошолу деген максатта ушул бир көркөм тасма тартылып атат. Бүгүнкү күндө мына ушу аркы жумадан баштап тартуу башталат. Бирсе артисттер, актёрлор тандалып, бардыгы сценарий жазылып, 7 областта тартылат бул. Биздин 7 областтын эң жакшы жерлерин көрсөтүп, анан уламыштар аркылуу ушул биздин Кыргызстандын керемет жерлерин көрсөтүп, бул дагы орус тилинде тартылып атат. Бирсе биздин Кыргызстанга, Кыргызстандын кооз жерлерин көрсөтүү өтө деле зарылдыгы жок болуш керек. Ошон үчүн да бул дагы сырткы көрүүчүлөргө мындай багытталган Кыргызстанды даңазалоо. Негизи ушунча көп иштерди аткарып атыптырсыздар да, бул көп иштердин артында ким турат, ким демөөрчү? Сиздердин фондду ким каржылайт? Бул фонддун эми негизинен каржы өзүнүн негиздечүлөрүбүз бар, каржылашып жардам беришкен. Бирок негизги каржы жагын бүгүнкү күндө мен өзүм аракет кылып атам. Как ишкер катары аракет кылып атам. Чоң иш аткарып атыптырсыз. Агай, сиз бул жаңы чыккан китепке көз салып берип, ушул китеп жөнүндө сөз айтып берсеңиз. Жакшы болот. Баш сөздү да жазыптырсыз, э? Бул жердеги баш сөздөрдүн бири сиздики. Эми эң биринчи айта кетели, бул Саякбай Каралаев улуу манасыбыз биздин улуттук илимдер академиясы менен тыгыз байланышта болгон. Анын оозунан ошол 500,000 сапты жазып алынган. Ошол кол жазмалар фондусунда сакталып турат. Ошо биз академиялык басылмасын даярдап келатабыз. Азыр Манас Семетей деген 5 том чыкты. Дагы алдыда 3-4 том турат. Мына ошолордун негизинде мына эл аралык Саякбай фондусу менен бирдикте анын президенти мынакей Самат иним менен, Болот иним менен, анын манасчылары менен чогуу ушул Саякбай энциклопедиясын түзөлү деп чыктык да. Анткени манасчылардын баардыгы эле үч илдикти айта берген эмес. Манасты, Семетейди, Сейтекти айткан, эң көлөмдүү дагы айткан, терең дагы айткан, кеңири да айткан бул Саякбай Каралаев болгондо. Мына ошондуктан биз мурда дагы энциклопедия чыккан. Мисалы үчүн Манас эпосунун миң жылдыгына карата 2 том чыккан. Бирок анда баардык варианттардын негизинде анан Сагынбайдыкына чыгардыкына чогуу, бирок ар бир Манастын өзүнүн өзгөчөлүгү бар да. Ошонун түшүнүктөрү бар. Ошондуктан биз эл аралык Саякбай фондусу менен бирдикте ушул энциклопедияны даярдадык. Бул энциклопедиянын баш сөзүнө ушул президентибиз Атамбаевдин баш сөзүн бердик. Саякбай Каралаевдин азыркы учурдагы ролу, тарбиялык мааниси, ошондуктан анын куттуктоо сөзү менен кетти. Андан тышкары улуу манасчы менен улуу жазуучу Чыңгыз Айтматов турмуш тиричилигинде чыгармачылыгында тыгыз байланышта болгон. Ошон үчүн асман менен сөз деген жакшынакай бир эскерүү макаласын алдыга койдук. Бул дагы ошол манасчынын касиетин көркөмдүк чыгармачылыгын ачып берүүгө мүмкүндүк түзөт да. Анан булга көптөгөн окумуштуулар катышты. Жалгыз эле улуттук илимдер академиясы эмес, жалпы эле жогорку окуу жайларынын окутуучулары катышты. Жалаң эле филологтор эмес, тарыхчылар, философтор катышты. Бул китепти, бул энциклопедияны ачкан адам эмнелерди ала алат өзүнө? Бул жерде баардыгын алса болот да. Ошол жана айтып атпаймынбы, тилдик маселелерин алса болот. Саякбайдын чыгармачылыгындагы лексикасы кандай. Экинчи тарыхты алса болот. Үчүнчү философияны алса болот. Төртүнчү дүйнөлүк көз караш Саякбайдын чыгармачылыгында баалар көп берилген да. Алар жөнүндө эскерүүлөрү бар, макалалары бар, монографиялары бар. Андан тышкары Саякбай Каралаевдин бул башка чыгармалар жөнүндө көп айтылбай келген да. Бир топ ырлары бар, бир топ аңгеме
повестери бар. Дегиле Саякбай Каралаевдин өмүрү чыгармачылыгы жөнүндө кеңири маалыматты алса болот да бул жерде. Талантал агай, негизи эле бул Саякбай Каралаев атындагы фонд ошонун негизин түзгөн албетте бул манасчылар. Азыркы күндөгү манасчылыкты, азыркы күндөгү ошол манасты сактап калуу максатында түзүлгөн фонд болуп турат. Негизи эле ушул жерден баягы Саякбай атага токтолуп кетпесек болбойт да. Саякбай Каралаев жөнүндө бир эки ооз сөз айтып берсеңиз. Эми Саякбай Каралаев, мен айтар элем, бүгүнкү күндө баардык манасчылар үчүн дагы, ар бир кыргыз үчүн дагы Саякбай Каралаев бул манасчылыктын нагыз үлгүсү да. Манасчы дегенде биз Саякбай Каралаевди элестетебиз. Керек болсо кичинекей тесттер балдар үчүн манас дегенде дагы Саякбай Каралаевди элестетип ошону түшүнгөндөр бар да. Саякбай Каралаев дегенде биз буркан шаркан түшкөн манасчылыктын, бүткүл манасчылыктын образын түшүнө алабыз да. Демек манасчы ушундай болуш керек экен деп. Бул Саякбай Каралаевдин өзүнүн бактысына, багына жараша учурунда ошо 60-жылдары, 50-жылдары кино тасмага дагы, аудио тасмага дагы чагылдырылып калган, сүрөт тасмасына дагы чагылдырылып калгандыктан бул кишинин айткан манерасы, стили, жүрүм туруму, баскан турганы баягы элге кеңири маалым болуп калган. Ошол себептен эми Саякбай Каралаев албетте Саякбай манасчыга чейин дагы чыгаан манасчылар болгон, өзү пир тутуп жүргөн манасчылар болгон. Ошол эле Акылбек манасчы, Чойке манасчы, Дыйканбай манасчылар. Бирок биз билип, биз көрүп, биз таанып калган, биздин доорубузга туш болуп калган, биздин заманыбызга туш болуп калган Саякбай Каралаев болгондуктан биз ошол манасчылыкты Саякбай аркылуу таанып билебиз да. Рыскбай агай, азыр Самат агай айтты, бул Саякбай Каралаев жөнүндө тасма тартабыз деп. Ошол тасманы тартып өз мындай бир максатына жеткизип бере алабызбы? Эми болгон аракеттерди, болгон күчтү жумшап атабыз. Маселе башында эле айтканбыз, Саякбайдын өмүрү чыгармачылыгын же Саякбайдын эле тегерегинде кино тартуу эмес. Дүйнөгө манасчылык деген эмне, кандай касиетпи, өнөрбү, кантип ачылат, манасчы деген кандай болот деген суроого жооп берүү да. Анан азырынча болгон күч аракетибизди жумшап атабыз, баардык тарабынан сапаттуу чыгышын көзөмөлдөп ошого аракеттерди кылып атабыз. Режиссерлук тармактагы адамдар дагы өзүнүн иштерин кылып атат. Режиссерубуз Эрнис Абжапаров, анын тайпасы өзүнчө иштеп атат. Манасчылардан кеңешчилер бар, булар өзүнчө биргелешип алып, анан продюсердик тармагын Самат абабыз өзү алып атат. Ушул үч топ биригип иш алып барып атабыз да. Эл аралык деңгээл кандай болот, барып көрүп да келишти. Канна фестивалына барып көрүп келишти. Айрым алдын ала сүйлөшүүлөр жүрдү. Ушул таптан эле кызыгуулар жаралып атат. Бул Кыргызстанда эле эмес, коңшу казак жергесинде да бул тууралуу азыртан эле, эмитен эле сөздөр жарала баштады да. Демек ошол сөздөргө жооп бере турган, талапка жооп бере турган эң негизгиси кыргыз сыймыктанган, кыргыздын дүйнөсүн, улуу дүйнөсүн чагылдырып берген тасма болсо деп тилеп атабыз. Негизи кыргызда айтат ба, ыйыктын баары туюк деп. Ошол нерсе бизди манаска да тиешелүү да. Манастын айкөлдүн ааламына эгер бир өзүңдүн ошол тараптан берилген бир кандайдыр бир уруксат дейбизби, кандайдыр бир өзүнчө бир сыйкырдуу бир нерсе болбосо кирүү оңой эмес дейт. Анан тартуу багытында бул жагы кандай болуп атат, тасма тартуу багытында? Таланттал агай, эми албетте бизде кыргыз элинин тарыхында, кыргыз искусствосунун тарыхында, адабияттын тарыхында бизге бир катар инсандар белгилүү. Ошо кино тартабыз деп, чыгарма жазабыз деп, анан негедир эми мүмкүн бул кокустуктур, ким билет,
Бирок өмүр менен коштошуп кеткендер болгондо, ошол эле Мели Субукеев, Ашым Жакыпбеков, Жомарт Бөкөнбаев деген сыяктуу инсандар. Мен дагы бир жолу айталам, мүмкүн бул кокустуктур. Бирок кокустуктун баардыгында кокустук эместиктер да жатат да. Ошол сыяктуу эле биз дагы бул кино тасмага өтө мындай бир жан дүйнөбүздү төшөп, биринчиден, экинчиден чынчыл, анан аруу ниет кылууга аракет кылдык да. Ага, кечиресиз, бизде көрөрманыбыз бар экен. Биз сизди угуп жатабыз, сурооңузду бериңиз. Саламатсызбы, биз сизди угуп жатабыз, сурооңузду бериңиз. Биз суроо берип атабыз. Ушул Саякбай Карылаевдин толук автобиография айтылбай калган го. Ушул Саякбай Карылаев 9 жашында менин атам Адигине деген киши бий экен. Илгери ошол киши алып келип менин атамдын үйүндө төрт сүздүрүптүр. Ошолор так айтылбайт, бирок менде ошол китеби да бар, азыр ошо жазып китептер жазып чыккан кишилердики. Анан кандай кылсак болот, кино тартып атса дагы мен ушуларды айтсам кабыл албай коюшкан жанагы приемный кишилерде болгон кишилер. Рахмат, бизде дагы бир көрөрманыбыз бар экен, биз сизди угуп атабыз. Байланыш үзүлүп калды окшойт. Биринчи суроого жооп берип коеюнчу. Кабыл албай койгон деген сыяктуу өкүт таарынч айтылып атпайбы? Биз башында айтпадыкпы? Биз Саякбайдын өмүрүн бербейбиз бул тасмада. Балким бул жерде Сагынбайдын өмүрү бардыр, балким Чойкенин өмүрү бардыр, балким Келдибектин өмүрү бардыр. Эгер Саякбай кайсы жерге конгон, кайсы жерге түнөгөн, кайсы жерде тамактанган дей берсек, Саякбай жөнүндө документалдуу фильмдер жетиштүү, өмүр баяны жөнүндө жетиштүү изилденген. Өзүнчө китеп кылып чыгарса болот бул аксакал. Өзүнчө документалдуу тасма кылып чыгарса болот бул багыттачы. Биздин максатыбыз Саякбай эмес. Биздин максатыбыз манасчылыкты Саякбайдын образы аркылуу чагылдырып берүү. Ушул нерсени жаңылбай, унутпай эстеп калышыбыз керек болот. Тиги кино сыяктуу эле мына каражат болуп атпайбы? Бизге да ушундай суроо бересиң го деп ойлодум элем. Бул китептин каражатын кайдан алдыңар? Азыр китеп чыгарыш деген өтө кыйын. Дегендейчи, анан айтып коюшубуз керек, мына ушул каражатты ошо эл аралык Саякбай фондусунун президенти мына Самат Ибраевич бул китептен канча жардам берип чыкты, канча мукала чыкты, бул канча нуска чыкты? 500 нуска чыкты, анан электронный варианттары дагы таралат, керек болсо дагы окурмандардын талабына жараша дагы басылып чыгат. Каяктан алса болот? Фондтон алса болот. Фондтон келип алса болот, э? Негизи эле азыр баарыбыз бүгүнкү баягы рыноктук шарттар жашап атпайбызбы? Ушул багытта акчаларыбызды башка жакка салганды жакшы көрөбүз да. Көбөйсө, акчабыз кайра акча алып келсе дейбиз. А сиз момундай нерселерге жумшап атканыңыздын себеби эмнеде, Самат бай? Эми баягы фонд түзүлгөндөн бери ага чейин дагы ушул дайым эле ушул багытта иш алып келгенбиз. Деги эле жараан катары мен саясатчы болуп жогорку кеңеште иштедим. Ага чейин дагы мына өзү туулгандан бери эле комсомол партия болуп келе атам мен. Анан комсомол партияны билесиздер да. Комсомол деген партия деген элге кызмат кыл деген ушундай урам бар эмеспи? Ошол тарбия менен эле келе аткан окшойбуз. Анан буюрса мына өзүбүз буюрса баардык жагынан мен ойлойм ишкерликтен дагы чоң ийгиликтерге жетиштим деп ойлойм. Ошол ишкерликте ийгиликтеги болгон каражаттардын да азыр бүгүнкү күндө ушул маданият тармагына жумшайын деп аракет кылып атам. Буга дагы бышып жетилиш керек окшойт да. Ушу бышып жетилип ичимен эме болуп анан ушул негизги мен жогорку кеңеште айтып атканда дагы бир 3 тармакты баса белгилеп айтчумун да. Бул маданият тармагы биринчиден, анан кийин билим берүү тармагы, анан медицина тармагы. Ушул 3 тармакты жакшы өнүктүрсө, ден соолугубуз болсо, жакшы билимибиз болсо, анан тарыхты билип, анан маданият салтты сыйласак, ошондо гана мындай толук кандуу өнүгүү болот деп айтып келчү элем да. Анан ошол сөздөрүмдү да далилдеш үчүн дагы ушул жака кирдим да бүгүнкү күндө. Ушул анан негизги эле бүгүнкү күндө ушул баардык тармактан ушу аксап мындай жакшы мындай южник аренде албайлыбы мына ошолор? Бүгүнкү күндө 100 канчанчы орундан 20 жылдын ичинде 7-орунга, дүйнөлүк экономикада 7-орунга жетиптир. Бул эми бизге окшогон эле мамлекет болгон да, туурабы? Кыска мөөнөттүн ичинде ушундай
жогорку деңгээлге жеткенде ошонун баарын изилдеп келсең ушул нерсеге келип такалат да, ушул маданият тармагына келип такалат. Мына ушул эле биздин бүгүнкү күндө ушул мамлекетибиздин ушул күнгө сакталып калышы, кыргыз улутунун сактап калышына негизги себепкер болгон ушул Манас эпосу, Манасчылык өнөрү болуп эсептелет деп ойлойм да бүгүнкү күндө. Рахмат. Бизде дагы бир көрөрманыбыз бар, биз сизди угуп жатабыз, сурооңузду бериңиз. Саламатсызбы? Алло, саламатсыздар. Мен ушул тиги Чопонкадан чалыптым эле. Жанагы Саякбай атабыз жөнүндө 120 жылдыгында биз эле мындай коомдук ишмербиз, Умай эне жарыгын коомунун президентимин. Анан ушул бир күндөн келетке 19 күндөр деген китепте ушул Алсейит ата жөнүндө Саякбай атабыз өзү элге дем берип ошончо канча азып тозуп келаткан элдерге дем берген экен, ошо жөнүндө айтыла кетер бекен жана унутулуп кино тартылат бекен, ошону сурайын дедим эле. Рахмат чоң агай. Ошол жери кошулуп атпы, кинодо кошулганбы деген нерсе болуп атат окшойт э. Тасмада үркүн чагылдырылган, чагылдырылган. Кудай буюрса аны азыртан баардыгын айтып берип анан көргөнү кызыксыз болуп калбасын, баардык доорлору чагылдырылган. Биз ушу кино тасманын кино сценарийин ар тараптан ар биздин жарандарыбыздан кабыл алып атканда эң оолу Саякбай Карылаевдин өзүнүн эскерүүлөрү бар. Эстен кетпейт, унутулгус күндө, азапты көп көргөн кубат деген чыгармалары бар. Мына ошол чыгармаларындагы айрым бир тарыхый окуялар дагы кирүүсүн мындай талап кылган эмес, бирок ошону каалаганбыз. Ошо биздин азыркы тартып жаткан сценарийде, кино сценарийде ошол окуялар, ошол Саякбай Карылаев өзү өз оозу менен, өз колу менен жазып кеткенби же эстеп айтып бергенби, ошол окуялар чагылдырылган. Бизде жакында ошол Саякбай Манас жел аралык коомдук фонду уюштурган иш чарадан сюжет бар, ошону көрүп алып андан кийин маектүү улантсак. Улуулукка мамиле. Мына ушундай аят менен 4-июнь күнү улуттук филармонияда 3 Манасчага квартира айгаруу салтанаты болуп өттү. Саякбай Манас жел аралык коомдук фондусунун жетекчиси Самат Ибраевдин демилгеси менен 3 Манасчага Рыспай Исаков, Дөөлөт Сыдыков жана Уланбек Исмаиловдорго 3 бөлмөлүү квартира белекей айгарылды. 4-июнда улуулукка мамиле аттуу иш чараны өткөздүк. Бул иш чаранын негизги максаты Манас эпосун, Манасчылык өнөрдү кыргыз элине, бүткүл элине кантип жайылтабыз деген суроого жооп иретинде болду. Манас эпосу бул биздин кыргыз десе Манасты түшүнөбүз, Манас десе кыргыз түшүнөбүз деген биздеги сөз бар, улуу сөз. Ошондой эле ушул Манас өнөрү, Манас бизге, биз үчүн кыргыздын улутун сактап калган, мамлекеттүүлүктү сактап калган, ынтымакты сактап калган биздин улутубуздун уңгусу, өзөгүбүз болгон бул Манас эпосу болуп эсептелет. Ушул Манасыбызды бүгүнкү күндө сактап калуунун эң негизги максат, негизги себепкерлери ушул Манасчылар болуп эсептелет. Ошон үчүн бүгүнкү күндө биз Манасчыларды канчалык сыйласак, Манасчыларга кылган мамилебизден ушул Манас эпосунун сакталып калышы толугу менен ушунун көз каранды болуп эсептелет. Бул салтанаттын алкагында Манас дүйнөсүнө кызмат кылган Алмазбек Атамбаев, Роза Отунбаева баш болгон бир катар белгилүү инсандар: Бексултан Жакиев, Садык Шернияз, Асан Жакшылыков, Каныбек Иманалиев, кытайлык кыргыз Макелек Өмүрбай, Абдуллажан Ахматалиев, Темирбек Токтогазиев жана башка ар тармактын өкүлдөрүнө Саякбай Каралаевдин сүрөтү түшүрүлгөн төш белги медали менен сыйланышты. Ошондой эле дагы бир жалпы эл кубанган жакшы жаңылык болуп, аталган фонду Саякбай Каралаевдин Манас энциклопедиясынын бет ачары өткөрүлдү. Бир жылдан бери Илимдер академия илимпоздорунун катышуусу жана Самат Ибраевдин каржылоосу менен бул көлөмдүү китеп жарыкка чыкты. Наргиза Жолдошбек кызы, Маданият майданы. Жаңы эле көрүп өткөндөй, биздин жакшы саамалык үч манасчыбызга үй берилиптир. Арасында Рыспай агай да отурат. Агай, үйүңүз кут болсун. Болсун, болсун. Негизи эле
Бул үч Манасчыга үй берилди, андан сырткары Манаска кызмат кылгандарга өзгөчө сыйлык берилиптир. Манаска кызмат кылгандарды кандай аныктадыңыздар? Эми аныктоо менимче мындай түшүнүктө эле болуш керек. Бул ошо фонддун жамааты баарыбызга баягы белгилүү элибизге эмгеги сиңген маданиятыбызга, илимге бул боюнча улан айтып Арыспай айтып берет болуш керек. Бул мындай да аны аныктабаса деле элге дайын нерселер да булар. Биринчиден албетте 30 кишини сыйладык, андан көп болушу керек эле. Убакыттын керек болсо ар бир кыргыз эми Манаска кызмат кылышыбыз керек. Туура, абдан туура. Бул эгемендүүлүк алган жылдарыбыздан бери ким Манаска кызмат кылды, кандай кызмат кылды деген негиздеги нерсе болуп калды да. Анан эсептеп көрсөк, мындан да көп экен. Биз ошонун тең жарымын сыйладык 4-нчү июнда өткөн иш чарабызда. Дагы калганын 4-нчү декабрда Манас күнү белгиленет. Же болбосо ушул жыл жыйынтыгын чыгарат. Ар бир уюм, ар бир коом, мекеме дегендер. Мына ошол жыл жыйынтыгын чыгарып атканда калган кызмат кылган адамдарыбызга, инсандарыбызга, жарандарыбызга дагы өзүнүн сыйын көрсөтөбүз деген ниетте турабыз. Негизи Манас деген кишини кур койбойбуз деген ниеттебиз. Бизде дагы бир көрөрманыбыз бар экен. Биз сизди угуп жатабыз, сурооңузду бериңиз. Саламатсызбы? Алло, саламатсыздарбы? Мен бир эндеген суроом бул Балыкчы шаары бир убакта Саякбай Кырлаев атындагы шаар кылабыз деп бир маселе көтөрүлүп барганда токтоп калды да. Анан ошол маселе эмне болду? Анан экинчиси азыр мына сыйлыктар боюнча дагы сөздөр болуп атат. Ошо мен айтаарлым, араңыздарда бул таландалып активдегенде илгертен бери эле баягы Манасты кыйкырып жүргөндөрдүн бири да. Анан эмне кезир ал киши жөнүндө мындай өкмөт тарабынанбы толугураак көңүл бурулбай атабы деген кетип атат бияктан азыр. Рахмат, бизде дагы бир көрөрманыбыз бар, биз сизди угуп жатабыз. Телефон. Алло, алло. Сүйлөңүз, биз сизди угуп жатабыз. Коюп салды. Байланыш үзүлүп калды окшойт. Биринчи суроо Балыкчы шаарын Саякбай Каралаев кылабыз деди эле. Уруксат, ушул боюнча мен жооп берейинби, себеби албетте бул маселе 94-жылы көтөрүлгөн болчу Саякбай Каралаевдин 100 жылдыгында. 100 жылдыгында анан бул маселе экинчи сапар муну биринчилерден болуп көтөрүп чыккан ошо 90-жылдары биздин белгилүү окумуштуу агайыбыз Муңдук Мамыров болгондо. Анан 120 жылдыгында мына 2014-жылы да бул маселе көтөрүлдү. Көтөрүлүп биз ушул Саякбай Манасчы коомдук фондусу шаардын кеңешине кайрылып, шаардык кеңешине, мэриясына кайрылып, атүгүл жогорку кеңешке чейин кайрылганбыз да. Эмне себептен ушул Балыкчы шаарын Саякбай атында кылсак болбойт дегенчи. Бирок ошол шаардын кеңеши көпчүлүк добуш менен каршы болуп койгон. Мына муну баса белгилеп айтып коюш керек. Ошол шаардын, Балыкчы шаарынын кеңешинин депутаттары көпчүлүк добуш менен каршы болуп коюшкан. Демек муну бул маселени, бул суроону ошо шаар кеңешине бериш керек деп ойлойм. Экинчи суроо тагы эле боюнча деле жооп берем. Сизге кызмат сизге болду окшойт. Таланттуу агайга эмнеге көңүл бөлүнбөйт деле атат дейт. Самат агай. Буттосу болуп атабы таланттуу бакчы жүрүп кетип. Жооп берем. Таланттуу агайлар өзүнүн мындайча айтканда жарандык милдетин жакшы аткарып атат. Бүгүнкү күндө мына көркөм тасмада аябай жакшы бизге чоң жардам берип атат. Эми мамлекетке да унутуп кээде эстеп кетет экен да эми. Эстеп кете турган күн да келет го деп атабыз, буюрса. Ал эми фонд сыйлаганда жанагы эмне үчүн төш белги таап койбоду деген нерсе болуп атат болуш керек. Өзүбүздү өзүбүз сыйлаганыбыз кичине туура эмес болуп калмак да. Бизде дагы бир көрөрманыбыз бар, биз сизди угуп жатабыз, сурооңузду бериңиз. Алло, саламатсызбы? Саламат.
Сүйлөңүз, биз сизди угуп жатабыз. Саламатсыңарбы? Мен таланталыга суроо берейин дедим эле, анан бардыгына ийгилик. Сүрөңүздү бериңиз. Мен Кайбулдаевдин кызымын. Таланталы көбүрөөк телевизордон чыгып Манасты айтып турса жакшы болот эле. Жок дегенде 10-15 мүнөт айтып турса аябай жакшы болот эле. Рахмат. Айтам дебейсиңби? Жок эле. Асан агайдын кызы окшойт, Асан Кайбулдаев агайыбыз. Эми Асан агай менен биз жакшы мамиледе жүрдүк. Арбагы ыраазы болсун сизде ошо эл жерине күйгөн намыскөй кызды тарбиялап өстүрүп чоңойткондугу үчүн эми албетте баардык манасчыларга эле тең укук бериш керек. Бул жерден калыс болуш керек, адилет болуш керек. Бирөөнө аз, бирөөнө кеп көп берип койгондук бул өзү Кудай алдында да, ар бага алдында да туура эмес. Бирок эл катарында баягы чыгып атабыз эфирге, радио эфирге деле, теле эфирге дагы. Менимче баягы жетиштүү эле болуш керек деп ойлойм. Аракет кылалы эми сиздин өтүнүчүңүздүн негизинде. Ай, бул мага дагы бир кызык болгону, энциклопедияны топтоп жатканыңыздарда кандайдыр бир негизи эле баягы Манастын эстелигин тургузуп атканда деле, Манастын сүрөтүн тартып атканда деле мага башкача бир аян келди, мага башкача бир түш келди деп ушинтип айтышат да. Сиздерде андай нерселер болгон жокпу? Эми илимпоздор эми көп мындай нерсеге ишенбейт албетте. 100 ашык киши катышты да. Эми алардын баардыгы бир гана нерсе бул бат бүттү да. Мына себеби эмелер менен сүйлөшкөндө, самокелер менен, манасчылар менен сүйлөшкөндө кайта бизге дем эми болду, дем берди. Манастагы дем берди, Саякбай Каралаевдин арбагы дем берди. Биз жоопкерчиликти алгандан кийин, милдет алгандан кийин аны тыштап койгубуз келген жок. 6 айдын ичинде биз бүтүрдүк. Булар болсо басма менен сүйлөшүп, бир 20 күндүн ичинде басышты. Анан ошол эле ойлойбуз, дем күч берди, шыр кетти, шыр кетти. Сизде дагы бир көрөрманыбыз бар экен. Саламатсызбы, биз сизди угуп жатабыз, сурооңузду бериңиз. Саламатсыздарбы? Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Менин атым Бейшенбек Сүйүнбаев, Манас районунан болом. 10 жылдан бери Манасты изилдеп тарыхын таап бүттүм. Тарыхын таап бүттүм. Быйыл буюрса мына тасма, кино тасма чыгарабыз деп атпайсыздарбы? Эмеде июль август айында мен Манастын тарыхын чыгарам. Андан кийин ошол тасманы улантасыздарбы же башка эпос айтасыздарбы, ушул бир аз чыдап турсаңыз дегеним го. Түшүнүктүү. Бул тиги Манастын тарыхын изилдеп атамын деп атпайбы? Жакшы болот, чыкса биз деле сүйүнөбүз ал нерсеге. Биз Манас жөнүндө тасма тартып аткан жокпуз, дагы баса белгилеп коелу, манасчылык жөнүндө тартып атабыз. Анын бири бирине тоскоол болот деген түшүнүк туура эмес деп ойлойм. Бизде дагы бир көрөрманыбыз бар, биз сизди угуп жатабыз. Алло, саламатсызбы? Алло, саламатсыңарбы? Саламатсыңарбы? Мен Таластан, атым Шайыр, максатын апасы болом. Саякбай Манасчы коомуна биз дайыма барып Манас айтып жүрөбүз. Анан ошол Саякбай Манасчы коомуна, анан Ырчбайга, Таланталыга, баардык ошо Манасты элге жайылткан манастыларга рахмат. Анан ийгилик каалайм мындан аркы иштерине. Рахмат. Рахмат сиздерге да. Рахмат. Самат агай, айтсаңыз, алдыда дагы кандай пландар бар? Алдыда эми биз жанагы чоң жоопкерчиликти моюнга алдык да. Бул көркөм тасма биринчи жолу тартылып атат. Корккон жоксуз, ошо бюджети дагы абдан чоң моюнга алып атканда. Анан эми манасчылар турганда коркпойм деп атам. Чарлар турат, чарлар турат. Анан бул жерде негизинен мен бир жанагы бир нерсени түшүндүм. Ушул Манас менен жүргөн адамдардын баардык жагынан ишкер болсо ишкерлердин, окумуштуу болсо мына окумуштуулардын, окуучу мектеп окуучулар болсо мектеп окуусунда баары жактан ийгилик келет экен да. Кудай буюрса мына сиз дагы өзүңүздүн ишмердүүлүгүңүздү аны байкадыңыз. Байкадым, баягы сезилип атат аябай. Буюрса кыйналып кысталып турсаң деле акча келип эле өзү жайткан тартылып атат. Анан дагы кысталган тараптарыбыз бар. Буюрса ал дагы ушул ушундай эле бир жакшы жоктор менен чечилип калат болуш керек. Анан буюрса фильмди бүтүрүшүбүз керек. Бир эмес үчөөнү деп атпайбызбы? Бул өтө чоң жоопкерчилик буюрса.
ошону бүтүрсөк, элибиздин алдыбызда жүзү жарык болот эле, ушул биз абдан бир чоң ийгилике жетиштик деп ойлойт элек. Андан сырткары мына мурунку эле аткарып келаткан иш чараларыбызды аткара беребиз. Буюрса, бул Манасты биз жалгыз эле кыргыздын кучагында эле бул жерде кармап жата бербей айтып атпаймынбы? Биз керек болсо ЮНЕСКОда дүйнө жүзү тааныды бүгүнкү күндө. Манас эпосун дүйнөлүк материалдык эмес багыттар тизмесине киргизбедиби? Бул биз үчүн дагы абдан чоң ийгилик биринчиден, анан экинчиден ушул жоопкерчилик болуп атат. Эми биз таркатпасак ким таркатат Манас эпосун? Ошон үчүн бүгүнкү күндө биз эл аралык болуп аталганыбыздын да себеби ушундай. Бул эл аралык деңгээлде жалгыз эле Кыргызстан эмес, мына бүгүнкү күндө биз Россияда филиалдарды ачып атабыз. Боюнча мына Казакстан, Турция деп атабыз. Ошол элдер дагы Манас эпосун тереңирээк тааныса, билсе, Манасчылар аркылуу, мына биздин Манасчылар аркылуу ошондо өзүнөн өзү эле бир кут келет деп ойлоп атам да бүгүнкү күндө. Бизде дагы бир көрөрманыбыз бар, биз сизди угуп жатабыз. Алло, саламатсызбы? Саламатсызбы. Эме мен эме суроо берейин дегем. Манас жөнүндө эмне ишке вообще чыкпайт? Эмне чыкпайт дейт? Сиздин сурооңузду түшүнбөй калдык биз. Манас жөнүндө диске вообще чыкпайт да. Рахмат жок, эмне үчүн Манас жөнүндө дисктер чыкпайт дейт? Манас жөнүндөбү же Манас айтуу боюнчабы? Манасчылык. Манасчылардын диски эмнеге чыкпайт? Манасчылардын диски Кудайга шүгүр чыгып эле атпайбы? Айгине илимий изилдөө борбору, маданий изилдөө борбору чыгарды. Анан азыр кыргыз патент чыгарып атат. Жыл сайын маданият министрлиги чыгарды. Маданият министрлиги чыгарды. Анан кыргыз КТРК да чыгарды, Кудай буюрса. Азыр Баймабай эле чыгып атат. Аны деген барып эми сураш керек да, таап мисалы кайрылыш керек деген. Баса белгилеп кете турган нерсе бул сатыкка чыкпайт да. Манасчылык өнөр өзү ушундай нерсе да. Ашка тойго чакырса деле ырчылар жасынан же башка өнөр адамдар жасынан мага баланча бер деп айтпайт Манасчы. Пайгамбар баарына ыраазы, жогуна кайыл дегендей болуп эле сыйласа сыйлады, ыраазы болсо ыраазычылыгын алып кете берет. Ошол эле нерсе дисктерди чыгарууда деле ушундай эле да. Сатыкка чыгарыш үчүн чоң каражат керек. Анан андан талап кылган киши аз. Биринчилерин ушундай азыркы суроо берген кишилердей болуп сурагандар бар. Аларга өзүбүзгө кайрылса мындай деле чыгарып беребиз, дискке чыгарбайлычы. Анан жалпы диск кылып сатууга чыгаруу өзүн өзү актабай турган нерсе да. Бизде дагы бир көрөрманыбыз бар экен, биз сизди угуп жатабыз, сурооңузду бериңиз. Алыңыздар. Саламатсызбы? Кыргыздын атактуу жигиттери. Манас келсе кыргыз эли жанын берет, канын берет. Кайтартсан жакта Манас атам колдосун деп бата тилейбиз, бата кылабыз. Ушу Манас жөнүндө кинону тартканга мамлекеттин казнасынан акча болбосо, көрүнгөн эле марафон уюштуруп атат Манас киносуну деп, марафон уюштурулачы, эл жөнүнө жолтуп берет акчаны. Кино тарткылачы Манас жөнүндө, ошондо биз дүйнөгө тарылабыз. Болбогондо бөлөк элдер болсо, болбогон кишилерге кино тартыл атагын чыгарып атат. А Манасыбыз биздики дүйнөгө эмес, жер шарына чыга турган кино болот. Рахмат. Рахмат. Бизде дагы бир көрөрманыбыз бар, биз сизди угуп жатабыз. Сумка эс. Алло. Саламатсызбы, сүйлөңүз, биз сизди угуп атабыз. Саламатсызбы. Менин сурагым деген мына Манас жөнүндө кеп болуп атат, баары айтып атышат. Бирок бир кезде Манасты абдан кубунтуктаганда мына Касым тыныстанып кетти, ошону менен кийин Ыраазаков учурунда дагы ошондой кубунтуктагандар болду. Мына бай жыйып өлүп 10 жыл кесилип алып ошо бойдон келбей калды. Тиги Карасаев партиядан чыгарылып көп жылы 6-7 жыл жүрдү. Анан кийин Саманчин 5 жылдан кийин чыгып келди. Кийин келгенде дагы иш бербей койду. Мына ушулар жөнүндө дагы кичине айтыш керек да. Анан мындай жазып атканда мына тиги Акматалиевинин ушуну ушуларды конкретно казып туруп Манастын тарыхын мындай кеңертип берсе болмок да. Анан кийин Манаска кимдер каршы чыкты? Жазуучулардан белгилүү жазуучулар каршы чыккан ошондо. Ал боюнча жазылып атат. Мисалы үчүн ар бир тыныстанып жөнүндө жазылганда тыныстануптун изилдөөсүндө баардыгы айтылып атат. Эми боюнча Байжиев боюнча мына өзү Марташымыч өзү көп жазды. Мындан тышкары
Карасаев жөнүндө эскерлердин баардыгы жазылып атат, бирок ошол китептер жогоруда диск жетпегендей эле жетпей калып атат. Анткени аны мамлекет чыгарган жок. Аны ар ким автор өзү чыгарып, ашып кетсе 100-150 экземпляр нуска менен чыгарат. Ал тууган тушкандарына эле кайра таратып берилет. Китепканаларда болбойт. Ошон үчүн ал кеңири массага жетпейт. Журналисттин дагы бир китеби чыкты болчу, э? Ошол. Жок, ал мындай 52-жылдагы конференциядагы каршы чыккандардын докладтары. 52-жылдагы докладтарды мына Арабаев университети менен бирге ошо Топчубек Турганалиев каражатын тапты. Ал президенттин фондусунан алды, өкмөттүн фондусунан алды. Биздин кол жазмалар бөлүмүнүн архивде жаткан материалдарын биринчи жолу жарыкка чыгарды да. Биздин бир көрөрманыбыздын дагы суроосу калып атат, бирок бизде дагы бир көрөрманыбыз бар. Биз сизди угуп жатабыз, сурооңузду бериңиз. Саламатсызбы, биз сизди угуп жатабыз. Байланыш үзүлдү окшойт. Биринчи чыккан көрөрманыбыз айтып атат, бул Манасты, Манас жөнүндө тасма тарткылачы деп атат. Марафон кылабыз. Марафон кылалы дейт, акчаны деле жыйнап берели дейт. Эми анан азыркы тартылып аткан Манасчы тасмасына мамлекет тарабынан каржы бөлүнүп атабы деген да суроосун берет. Бул эми биринчи баскычта мына Манасчы жөнүндө тартып алалы, өзүбүз да тасып алалы, анан эл колдотпуса кантип тартпайбыз деген сунуш бар да. Анан Самат абабыз айтып өтпөдү, бүгүн кичине бир анча мынча нерселер жөнүндө баягы кээ бир чечилбей аткан маселелер барын чечкенге аракет кылабыз деп. Ушинтип өзүнөн өзү келип жардам берип аткандар бар. Биз кучагыбызды жайып тосуп алабыз эгер фондко келип мына Манасчы Саякбай жөнүндө кино тартып алыпсыңар, биздин кошумчабыз мынча дей турган болсо. Учурда мына 4-июнда өткөн иш чарабызда жогорку кеңештен 100 000 сом каралды. Андан сырткары башка уюмдардан, коомдордон биринчи серин көмөктөр бар. Негизги көмөктү өзүбүз кылып атабыз, жетекчибиз Самат Кулыкевич. Боюнча кино боюнча бул кинону тартуу жөнүндө дээт илгертеден беле ой келе атат. Ошол жанагы Жомарт Бөкөнбаев да ошол кино тартам деп жүрүп жана кокустук аварияга учуруп атпайбы. Эгемендүүлүк мезгилинде мынакей Бексултан Жакиев агайлар баш болуп, бизде Самар Мусаевич баш болуп, төш болуп дегенде баардыгы ошо 20 сериялуу кино тартабыз деп Кытайлар менен келишим түзүп, аракети даяр болуп, бирок бул дароо тартат дегенде эле тарта койгон болбош керек киночу. Ал Манасты тартыш үчүн анын мындай сценарийин жазыш керек, анын баардыгын иретке, образдарды иретке келтириш керек. Анан эптеп септеп тартып коюу болбойт. Өткөндө мындан бир 5 жыл мурундагы мына коомдук ишмер Топчубек Тургуналиев да ушул маселени көтөрүп чыккан. Биз баардыгыбыз ошол жерде учредитель болуп чогулуш өткөрүп ошол Манасты 3 жылдык Манас эпопеясын тартабыз деген демилге дагы болгон. А бирок бул деген идея дагы анан кийин ишке ашыруучу жанагы каражат дагы мындай экөө дал келиш керек. Мына ошондо талантталагайт. Талантталагай, негизи эле бул Манасчыларга өзгөчө ушундай бир касиет берип эле Манасчынын мээсинде сакталып калбаса миллиондогон бул сапты жөн адам мээбизге батыра албайбыз. Бирин эстеген менен бирисин да унутуп калышыбыз мүмкүн. Дал ушундай бир улуу дастанды кинодо чагылдыруу мүмкүнбү негизи? Албетте мүмкүн. Албетте мүмкүн. Биз бул Саякбай атабыздын ушул Саякбай Кырлаев тууралуу кинону тарта турган болгондо биз бир топ режиссерлорго, кино режиссерлорго кайрылганбыз. Мына муну дагы биз баса белгилеп кетели, себеби айрымдарда ар кандай ойлошу мүмкүн. Биз бир катар сценарий режиссерлорго кайрылганбыз. Ошолордун ичинен айрымдары макул болбой койгон, тарта албайбыз деп баш тарткандар болгон да. Ошол себептен биз мына баягы такшалып калган, дасыгып калган деп тажрыйбасы бар деген Эрнис Абжапаровго токтолгонбуз да. Эмне үчүн ушу Эрнис Абжапаровго токтолдуңар деген да суроолор болгон. Мына себептерин биз айтып атабыз. Айрымдар баш тарткан, тарта албайбыз деп.
Ал эми манасчылыкка келгенде ушундай мамиле болуп атса, манастын өзүнүн жана жогоруда айткандай АППСын тартуу оңой олтоң иш эмес. Илгери 40-жылдардан 44-жылга чейин мына ошо Жоомарт Бөкөнбаев баш болуп тартабыз деп Москва кийлигишип, Мосфильм кийлигишип, Алматыдагы Казфильм кийлигишип тартабыз деп аракеттер болгондо тартылган айрым кадрлар, эпизоддор. Бирок аны кийин өрттөп салышкан да. Себеби ал жерде баягы диний жана улуттук элементтер бар деп аны жок кылышкан да. Балким буга Айкөлдүн алам өзү уруксат берген эмес чыгат. Мүмкүн. Эми мүмкүн, албетте. Муну эми ар тараптуу караса болот. Реалдуу мындай аң сезим менен деле караса түшүнсө болот, түшүндүрсө болот. Анан мындай мистикалык жагындагы алып барсак болот да, ошол жагынан да түшүндүрсөк болот. Бизде дагы бир көрүнүмүз бар, биз сизди угуп жатабыз. Алло? Саламатсызбы, сүйлөңүз, биз сизди угуп жатабыз. Саламатсызбы. Мен Самат агайга суроом бар эле, Бишкектен Айыда. Мен жанагы социалдык тармактарда анан Гезит журнал, телевидениядан баягы маалыматтар кетип атпадыбы? Эң мыкты 3 манасчыга үй берилип атат депчи. Анан Самат агайдан сурайын дегеним да, баягы ошо эң мыкты 3 манасчы деп 3 манасчыны белгилөө менен башка манасчылардын мындай кадырынды ушундай басып жатам деп ойлобойсузбу деге эле ушундай бир сорттоого канчалык деңгээлде сиздин укугуңуз бар деп ушуну сурайын деп атам да. Рахмат. Бизде дагы бир көрөрманыбыз бар, биз сизди угуп жатабыз. Мен Кочкордон чалып атам. Атым Замир Алдаяров, Кочкор районунан. Орманган айыл деп коет, мурунку Фрунзеден коет. Мектепте директор болуп иштейм. Бул жерде талант алып актив мени жакшы билет келип кеткен биздин мектепке. Абдан жакшы жолугушуулар болгон. Андан кийин ырыспай отурат, ушул экөөнү суроо берейин дедим мен. Эмдиги жылы Сагынбай атанын 150 жылдыгы болот. Сагынбай ата убагында минтип айткан, азыркылар билбесе кийинкилер биле бизди сыйлашар кийинкилер деп айткан. А бирок аны эстеген киши жоктой сезилип баратат. Себеби дегенде учурунда тоголок молдо токтогулдар да айткан, биз баш ийбиз. Бул киши деген баш ийдик, мындай манасы жок, мындай акын жок, баш ийдик деген. Алык Улусмонов айткан, Сагынбайдын ырын угуп манасын угуп туруп башкаларга келгенде беш этаж 5 кабат тамдан 1 кабат тамга түшкөндөй болобуз. Мындай айтуулар аябай көп. Анан ушундай залкар зор адамды, касиеттүү адамды биз унутта калтырып атабыз. Эмдиги жылы 1867 жылы туулгандыгын унутпайлы. Кочкордогу күмбөзүндө ушинтип жазылып турат. 1867 жылы туулган. Рахмат чоң. Жокурп коеюнбу? Сагынбай Орозбаков боюнча иш аткарылбагандай болуп атпайбы? Жок. Сагынбай Орозбаков боюнча мына 9 томдук академиялык басылмасы биринчи жолу окурмандардын колуна толук жетти. Бул 100 жылда бир жарык көргөн китеп. Энциклопедиясы жарык көрдү. Мына ошолор айтып атпайбызбы, жанагы нускалары аз болуп анан жетпей атат да. Болбосо иштер көп аткарылып атат. Самат агай, бул 3 манасчыга үй бердиңиздер дейт, башка манасчыларды ойлодуңузбу дейт биринчи көрөрманыбыз. Эми бул жерде дароо эле айтып коеюн, азыркы чалган киши Айда, мен жубайым. Жубайым мен дагы өзүм эмнеге мындай эмоция менен кайрылып атат, мага деле кызык болуп атат да, бирок баягы үн үчүн эле муну укканда үйдөн баягы шолоктоп ыйлаган, аял киши эми аял киши да, эмоция калтырып шолоктоп ыйлаган, сен башка манасчылардан эмнен кем эле, эмне үчүн ушундай мамиле кылып атышат дегенде, мен бир гана кудай дедим, ар убактайым пенде бир берет, кудай миң берет дейт да. Мен муну мындай бир кандай десем, бул мен үчүн мындай келечекте боло турган иш дейт кабыл алам да. Самат агай, бул жерде негизинен манасчыларына мен 7 айдан бери манасчылар жетектеп жүрбөйм, бүгүнкү күндө ушул фондду жетектеп атам. Манасчыларыбыз ушу аян берип ушундай эл юзга таанымал, аябай кызмат өтөгөн манасчыларыбыз бир манжыларыбыз менен санап койсок болот экен, 10 жетпейт экен. Ошол манасчыларыбыздын төртөө бүгүнкү күндө ушул көркөм тасмага
консультант болуп иштеп атат да. Ошолордун арасында мына ошол таланталы үй жайынын ичине камсыздыгы бар экен. А үчөө болсо такыр эле ошол батирде жашашып, төрттөн ашык балдары бар экен. Андан кийин мен да андан кийин ушул үчөөнү берем деп буларга эми мындай жатканда эми силер мусулманчылыкта жанагы оң колуң берип атканын сол колу билбеш керек, жөн эле берип коюн десем, булар өздөрү айтып калды, эми муну сиз эрдик кылып атасыз, мындайды эч ким жасаган эмес бул мамлекетте. Мамлекет кылбаган жумушту кылып атасыз, бир жарыялап койсок анан сизге окшоп дагы момундай патриоттор чыгат дагы анан бүт манасчыларга жакшынакай бир жакшы мамиле болот деген ойду айтышты да. Ошонун ою менен эле момундай публично берилип калды бул батирлерчи. А негизинен анан ошондо дагы өзүм байкадым, бул биздин булардан башка дагы манасчыларыбыз жанагы аян алган жакшы манасчылар, алар деле ошондой көрүнүштө экен. Ошон үчүн дагы кече мен берип атканда үч батирди дагы төрт батир берем деп өзүнчө элдин алдында сөз бердим да. Буюрса эми ал келечекте мен ойлойм ишке аша турган эле нерсе. Баарыңыздар өзүңүздөр күбө болосуздар, аманчылык болсо дагы ушул манасчыларды дайыма колдоп келебиз. Үч манасчынын артынан буюрса дагы төрт манасчыбыз батирлүү болуп калса, уруксат бир мындай тыянак сөз катарында бул бир фонддун гана аракети болуп атат да. Башка кыргыз элинин өкүлдөрү, башка фонддор деле, жарандар, коомдук уюмдар ушундай иш чараларды, ушундай аракеттерди кылса болот. Бул бир фонддун аракети болуп атат. Анан бул жерде албетте ич тардык, кандайдыр бир көрө албастык деген эч кандай болбош керек. Кыргыз эли өзү кең пейил, манасчылар андан да кең пейил болуш керек, айкөл болуш керек. Анан буюрса баардык манасчыларга тең мындай бул фонд болбосо да башка фонддор болобу, коомдук уюмдар болобу, мамлекет тарабынан болобу аракеттер көрүлөт деп мен түшүнөм. Ошон үчүн бул жерде түшүнүү менен кабыл алыш керек. Мен эч кандай мындай таарынычым жок, капачылыгым да жок. Мен өзүм дагы макулдугумду бергем. Мынакей Самат ооз отурат, Рыспай отурат, ушул туура болот деп. Чын эле булар деген батирде жашайт. Мен баягы өз аракетим менен үй салып алгам, Кудайга шүгүр. Булар негизи эле агай айтсаңыз да, бул мамлекет манасчыларга кандай бир маани беришибиз керек. Манасчылык деген бул бир гана биздин Кыргызстандагы өзгөчө өнөр болуп атат. Ушундай бир дүйнө жүзүндөгү бир уникалдуу кишилерибизди сактап калуу, ушулардын бир жашоосун, мына кытайлык кыргыздарга кандайча мамиле кылып атат, ошол эле манасчыларга биз дагы ошондой манас таанычыларга, анан жалгыз эле манасчылар эмес, бара бара жалпы эле ошо маданиятты көтөргөн кишилерге искусствосу, маданият ошонун ичинде окумуштууларга баарына мындай бир шарт түзүп бериш керек да. Шарт болбосо илим дагы, билим дагы, маданият дагы, искусство дагы бул өсүп өнүкпөйт. Мен бир сөз кошумчалап кетейинчи. Ушул жерде баягы айтылбай турган сөз эле айтылып кетти, өзү эле дейт го. Акча жүргөн жерде албасты кошо жүрөт деп коет да. Манасчыларга үй берет дегенде эмне үчүн тигиге берет, эмне үчүн буга бербейт деген көз караштар дагы улам күч алып бараткан сыйт да. Ушул жөнүндө бир баса белгилеп элдин алдына да такта айтып коелу. Мага бер же тигиге бер деген сунуш болгон жок. Биринчиден демилгечи өзү көрүп көз алдында болуп аткан нерсени берем деген нерсени биз алып атабыз да. Баягы пайгамбар баарына ыраазы, жогуна кайыл деген макалды башында айтып өттүк. Ошол сыяктуу эле эми мага бердиң, тигиге эмнеге бербейсиң деп айтыш бизге да туура эмес. Берсе берди, бербесе биз алдагы буйруктан жок, батирде жүрөбүз. Мен шордуу болуп калдым, кокуй, мен кыйналып калдым деп эч ким арызданган жок. Ушуну баса белгилеп коелу. Биз Кудайга шүгүр жашап атабыз. Эл Кудайга шүгүр сыйлап атат манасчыларды. Ушунчалык сыйлайт, ушунчалык урматтайт. Кайсы жерге ким менен барып калсак, мисалы ошол эле депутаттар менен, ошол эле бийлик жетекчилери менен барып калсак, биринчи кезекте манасчыларды төргөткөзөт. Устукандын улуусун манасчыларга берет. Батаны манасчылар берсин деп айтат. Мына ушул сыйдан өткөн сый жок. Мындан өткөн нерсенин бизге кереги жок. Бул жөнөкөй эле нерсе.
болды, болып қалды жақсы, абдан жақсы болып қалды. Болбай қалса бұға тарыныш болбаш керек та. Ушундай көрпенделік түшүнүктөн өйдөрөк биздин манасыбыз бар көкүрөк үстө. Эч нерсеге алмашпай турган. Эч бир дүйнөгө теңдешкис чоң байлык бар, түгөнбөй турган казынабыз бар көкүрөк үстө. Байлыкты бирөөнүн маңдайына берет, бирөөнүн таңдайына берет. Мына биздин таңдайыбызда эч ким тартып ала албай турган байлык бар. Мен ошону менен сыймыктанам. Бизде дагы бир көрүрманыбыз бар экен. Биз сизди угуп жатабыз, сурооңузду бериңиз. Алло. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Мен Томдан Мамбетов. Мен сурагым. Эмне үчүн Саякбай Карабаевдин эктелигин Семен Чарышевскийдин ордуна коюп коет? Орустун голдун бир башына, орустун бир саякатчысын экинчи башына, экинчи саякатчысын эстелигин коюп коет. Эч кур дегенде атын белгилегенде эстелигин койсо болобу, болбойбу? Кимдин эстелиги дейсиз? Сиз кайталап кое аласызбы? Эстелигин койсо болот да. Рахмат. Кечиресиз, бизде дагы бир көрүрманыбыз бар. Биз сизди угуп жатабыз, сурооңузду бериңиз. Алло. Сүйлөңүз, биз сизди угуп жатабыз. Алло, саламатсызбы? Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Мен номер биринчи гимназия интернатынын мугалими Турсбекова Төркүнбү. Ушул конуш алган манасчылардын конушу кутту болсун, жайлуу болсун, бала бакыралар менен аман болсун демекчимин. Анан ушу Манастан интеллектуалдык телеоюнунун өмүрү узун болсо экен, дагы чабытыңыздарды алдыңы көздөй чаба берсеңиздер деген үмүттөмүн. Бүгүн быйылкы жылда биздин Манастанууга ушунчалык көңүл буруп жакшы ийгиликтерине жеткирген үчүн Самат агайыбызга да чоң ийгилик каалайм. Анан ушу энциклопедияны барсам ала аламбы деген үмүттү сурагым келет. Фондко келсеңиз ала аласыз. Рахмат чоң. Биринчи суроо боюнча талант алагай. Биринчи суроо боюнча. Жана биринчи суроо боюнча, ооба, бул боюнча деген тээ биз эгемендүүлүккө ээ болгондон тартып талаш тартыш жүрүп жатат. Коомчулукта өзгөчө, коомчулукта эмне үчүн көлдүн берки башында Тянь-Шанский турат, көлдү кайтарып, аркы башында Пржевальский турат, көлдү кайтарып, бул өзү кыргыз көлүбү же учурунда баягы орус эли, орус империясы багындырып алган көлбү деген баягы намыска, эмоцияга берилген ой пикирлер айтылып келе жатат. Эми ооба, учурунда ошо Саякбай атабыздын эстелигин үч кошкон жолдун боюна коелу же болбосо ортосуна коелу деген пикирлер айтылган. Биягы Нарынга кетет, биягы көлдүн күнгөйүн анан тескейине кете турган жолдун ортосуна коюлсун да деген пикирлер айтылган. Бирок азыр деле жаман эмес, Кудайга шүгүр, мынакей Балыкчынын ичинде турат эстелиги. Бери карайым Тянь-Шанскийдин жанына деле коюп койсок жакшы болот эле. Эми Алам ордого курулуп атат керексиз тарабынан. Ооба, эми бул тарыхта Тянь-Шанскийдин келгени анык, Семенов Тянь-Шанскийдин келгени. Пржевальскийдин да келгени анык. Бул тарыхый факт. Аны эмне үчүн биз ал фактыдан, ал тарыхтан биз баш тартышыбыз керек? Тура берсин. Анын жанына Саякбай атабыз коебуз, Ыбырай Тумановду коебуз, Карамолдону коебуз. Болот. Негизи эле экинчи чалган эжекебиз айтты, Манас таануу долбоорунун өмүрү узун болсо экен деп. Албетте бул долбоордун өмүрүнүн узун болушу дагы ошол каражаттан болуп турат. Агай, дагы уланабы мындан ары? Буюрса, мына жыйынтыктоочу финалда айтылды. Мен өзүм да сөз бердим, эмки жылы мындан да жогорку деңгээлде өтөт буюрса. Айрыкча финалга чыккан топторду буюрса эки эсе, үч эсе быйылкыдан да жакшы сыйлап ошол эмгектерин бааланга аракет кылабыз фонд тарабынан. Келип өзүңүздөрдүн ушундай бир маанир маектиңиздерди куруп бергениңиздер үчүн сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Жакында мына Манасчы деген кино тартылып, ошол чыгуу алдында турат. Манасчы деген тасма чыкса, манасчыларга болгон көз караш дагы да өзгөрүп, үч батыр дагы бир 300 батирге айланат э, балкими. Дайыма ишиңиздерде ийгиликтер болсун. Студиябызга келип ушинтип кызыктуу маек куруп берип туруңуздар. Коомдук биринчи канал, маданият, тарых, тил каналы өзүнүн берүүлөрүн улантат. Биз сиздер менен кийинки берүүгө чейин аман туруңуздар деп коштошолу.